Айгүл, қандайсың? Ай, азамат. Боорун алмаштырган бейтаптар наркоздон чыгып сүйлөй баштады. Учурда бейтаптардын абалы туруктуу. Боорун алмаштыргандардын экөө тең аял киши. Аларга кыздары донор болушту. Эскерте кетсек, операция 10-11 июнда Кыргыз-Түрк достук ооруканасында жасалып, трансплантация ийгиликтүү болгон. Боор алмаштыруу 9 саатка созулуп, ага саламат сактоо министри баштаган Кыргыз-Түрк адистери катышкан. Учурда дарыгерлер ооруканада нөөмөттө туруп, бейтаптардын абалына көз салып, аларга керектүү медициналык жардамды камсыз кылышууда. Белгилеген операциялар толугу менен президенттик фонддон каржыланды. Мамлекет башчысынын тапшырмасы менен боор алмаштыруу бейтаптарга акысыз жасалат. Айгүл, биздин бул рецепт экинчи күн кан басымы, бүт гемодинамикасы, бардык анализдердин баары уже жакшы болуп келе жатат. Туугандарым переживать этпей беле, эң сонун бул коллектив, эң сонун сплоченный коллектив. Адам жардам беришти. Түнү менен мен жанында турушам.